Ассаламу алейкум, мекендештер! Мына бүгүн №11 Терешкова мектеп интернатынын душтарыны бүтүрүп берген убагыбыз. Ал эми, албетте, бул жерде биз болгондо көпүрө, ал эми буга демөөрчүлүк болгон ага эжелерибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Бизде ушул мектеп интернатта балдар жатып окуган үчүн душ аябай керектүү нерсе. «Элим барсыңбы» коомдук кайрымдуулук фондуна жана ушул «Элим барсыңбы» аркылуу келген «Достук» жатаканасынын жетекчиси Абдулла мырзага терең ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, душтарыбызды полный ремонттон өткөрүп, ишке киргизип беришти. Үчүнчү чейректен баштап балдар графиктин негизинде душ алышат.